Так, туугандар, амансыздарбы? Жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн буюрса 11 август 2026 жыл, апта күнгө бүгүн шейшемби, аптанын экинчи күнү, саат болсо мына 14:00, 2:00 болду. Ноокаттагы мына ушул убактагы валюта курс бааларын бир тааныштырып берейин. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бул жерде Дос Банктан баштайм. Сатып алуусу доллар 87,40, евро 100, рубль болсо 1,040 тыйын. Финанс Кредит Банк: рубль 1,045, доллар 87,40, евро болсо 100. Урматтуу достор, каналга мүмкүн болушунча ар бириңиздер катталып, класс басканча көрүңүздөр. Анан дагы, достор, мына жерде Капитал Банкта рубльдин абалы 1,045, доллар 87,30, евро 100. Ар дайым айтам, туугандар, кызганбастан, аянбастан сиздерден бекер лайк турат, класс турат. Ал нерсени сиздер бассаңыздар дагы, баспасаңыздар дагы, сиздерден эч нерсе кетпейт. Ошондуктан бир классты сөзсүз түрдө ар бириңиздер аянбастан басып коюңуздар. Мына ушундай Ноокат шаары, достор. Эми обменниктерди көрсөтөйүн. Мына казанда канчадан болду, таксыр? Ар бириби? Ар бири канча литр экен? 100 литрликтер. Мына маалымат катары, 100 литрликтер казандар 3300 сомдон дейт. Мына акча алмаштыруучулар: рубль туп туура 1ге 1, доллар болсо 87,40. Рубль туп туура обменниктерде 1000 рубльиңиздер 1000 сом болуп турган кези. Маалымат катары айта кетели, достор, буюрса эми рубльдун көтөрүлүшү болуп калышы мүмкүн дейт, аны дагы эске сала кетебиз. Андыктан үмүт үзбөйбүз, рубль сактагандар. Азия Банк: доллар 87,40, евро 100, рубль болсо 1,040 тыйын. Бакай Банк: доллар 87,30, евро 100, рубль болсо 1,045. Эко Исламик Банк: рубль 100, 1,010 тыйын, доллар 87,40. Лайктан басыңыздар, достор, комментарий жазыңыздар. Ноокат шаары.